Кайрыктар кайрыктарга уланат, кадырлуу элим уккан сайын кулпурат. 30-апрель, Ош филармонияда Калыс Кебекбаева ыр сунат. Кыргыз нукура ырлардын аткаруучусу, элибиздин булбулу, маданияттын мыкты кызматкери Калыс Кебекбаева. Кебекбаева 30-апрель, Рыспай Абдыкадыров атындагы Ош облустук филармонияда боло турган талантты сүйгөндөрдүн эсиндемин аттуу жеке концертине чакырат. Бул кечтин коноктору: Кыргыз Республикасынын эл артисти Шахра Талипова, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Манас Кожомжаров, маданияттын мыкты кызматкери Апиза Конкайтиева, эстрада ырчылары Фатима Султанова, Мирлан Ниязов жана Темир Назаров, Болуш Мадазимов атындагы эл аспаптар оркестри, Аалам фольклордук ансамблі, Токонешбаев атындагы этно фольклордук тобу жана Адеми бийчилер тобу коштойт. Ошондой эле ак таңдай акындар жана куудулдар концерттин ажарын ачат. Башталышы саат 18:30. Байланыш телефону 0705 84 15 55. Концерт 100% жандуу болуп, фонограмма колдонулбайт.